Isık Köl Talası Ош жана Бишкектеги митингтер ККМ маселеси аймактарды козгоду. Дун өзгөртүүгө каршы акция өтөт. Ал эми Ташиев чек ара маселеси менен Тажикстанга жөнөп кетти. Алдыда ушул жана башкаларды айтып берем, саламатсызбы. Бишкек шаарынын Бөкөнбаев көчөсүндө жайгашкан номер 67 мектептен бомба изделүүдө. Бул тууралуу Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Жеринде милиция жана тиешелүү кызматкерлер иш жүргүздү. Буга отурулай эле УКМК бомба тууралуу жалган билдирүүлөрдү жөнөткөн окуучуларды аныктады. Алар Борбор калаадагы номер 33 мектеп гимназиясынын 9 классынын 3 окуучусу болгон. Кармалгандар окуу процессин өзгөлтүүгө учуратуу максатында фейк аккаунттарды колдонуп мектептин электрондук дарегине бомба тууралуу жалган билдирүүлөрдү жөнөтүшкөн. Окуучулар ата-энелеринин көзүнчө жасаган кылмыштарын моюнга алышкан. Учурда бул өспүрүмдөрдүн ушул сыяктуу башка иштерге катыштыгы такталууда. УКМК ата-энелерге балдары менен профилактикалык сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүнү сунуштап, айып салуу, түзөтүү жумуштарына тартуу өңдүү чаралар бар экенин эскертти. Бишкекте мурдагы аким жана ири бизнесмен чет элдиктерге интимдик кызмат көрсөтүүчү жай уюштурууга көмөктөшкөн деген шек менен кармалды. Бул тууралуу бүгүн 1 декабрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети билдирди. Маалым болгондой, Аксуу базарынын ээси кылмыштуу топтун курамында болуп, өзүнө таандык имаратты сойкуканы катары пайдаланууга берип жүргөн. Натыйжада кылмыш жаза кодексинин сойкулук кылууга тартуу беренеси боюнча иш козголуп, БКА аттуу жараң кармалып, УКМКнын убактылуу тергөө абагына киргизилди. Өлкөдө интимдик кызмат көрсөткөн жайлар 1 декабрга чейин жабыларын, андай кызматтан колдонгон аткаминерлердин тизмеси бар экенин 30 ноябрда УКМКнын төрагасы Камчек Ташиев билдирген. Буга удайлы Бишкек милициясы 30 ноябрдан тарта сауна, мейманкана жана ижарага берилген батирлерди текшере баштады. Жыйынтыгында 60 ашык кыз кармалган, арасында 4 жашы жете эле кыз аныкталган. Шаар милициясы текшерүү иштери уланарын, кармалгандар мыйзам чегинде жооп беренин эскертти. Негизи Кыргызстанда сексуалдык кызмат көрсөткөндөр үчүн атайын жаза жок. Алар бейбаштык, коомдук тартипти бузуу беренелер менен кармалышы мүмкүн. Сойкулук кылууга тарткандарга 100 миңден 200 миң сомго чейин айыппул каралган же 5 жылга чейин эркинен ажыратылат. Бул кылмыш жаза кодексинин 159 беренесинде көрсөтүлгөн. Ушул эле кодекстин 160 беренесинде сутенердук кызмат үчүн көмүскө жайларды уюштургандар жана сойкулукка көмөктөшкөндөр 7 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. ККМге каршы болгон митинг бүгүн дагы уланууда. Бүгүн Аламидин базарынын соодагерлери чыгышты. Чогулгандар базарга киргизилген өзгөчө салык режими ишкерлердин түйшүгүн көбөйткөнүн айтып, патент системасын калтырууну талап кылышууда. Ушундай эле митинг Чынар базарында дагы өттү. Ишкерлер соода аз экенин айтышты. Все продавцы рынка Чинар, вот они сегодня здесь. Да, да. Чинар. Хотим сказать, чтобы мы, чтобы наша налоговая инспекция вошла в наше положение и с нашим желанием как бы чуть-чуть солидарность проявила к нам, чтобы оставила единый патент. Потому что ККН – это кассовый аппарат. Мы считаем, что он для нас, в принципе, не нужен. Кассовый аппарат койгонго негизи биз каршыбыз. Биздики чоң базар эмес, же болбосо чоң соода түйүнү, же болбосо ушундай. Супермаркеттерге койсо жарашат, биз өзү кичи базар болсок, кыйратып деле соода болбойт. Патент боюнча эле калсын, ошону талап кылабыз биз.
Ушундай эле талап менен Ош шаарындагы Бостон, Бек Султан жана Тешикташ базарларында иштеген 100 чокол соодагер митингге чыкты. Ишкерлер өкмөттүн Бишкектеги Дордой жана Оштогу Карасуу базарларынын 2024 жылдын 1 январынан тартып ККМ колдонуудан бошоткон чечими туура эмес экенин айтышууда. Алар бардык соодагерлерге бирдей шарт түзүлүшү керектигин билдиришти. İşte özür satkanda da töleyimiz. Oşol üçün biz büyük, 50 milyon ukkula. Ama 16 minden aparat alıp, al yerde koyup, her birimizde lişni işke salgandan görün. Liş bir patentti, 1000 somdan dönüyorsak, 1,5 milyon kukurup koygular. Oşol bizden jakşı. ККМ жана салыкка нааразы болгон митингдер Таласта, Караколдо, Каравалтада дагы өттү. Катураак сүйлөп коймуз жо. Bütün soğuda kılgan soğuda gelir. Köküm koldoduğuna koldonuğuna baş tartıp patent sistemasının koldonunu suranıp cana tez arada çeçip verini talap kılar. Dep tümün dövüş gelirler. Dep var. Жыйырма тогузунчу ноябрда Оштогу Карасуу базарында иштегендер ККМ колдонууга каршы экенин билдирип чыгышкан. Бул окуядан кийин салык кызматы Кыргызстанда стратегиялык объектилерге кирген базардагы ишкерлер өзгөчө салык режими менен иштей аларын билдирген. 30 ноябрда жаңы салык саясатына каршы Бишкектеги Дордой, Орто Сай базарларынын соодагерлери дагы нааразычылык акция өткөрүп, Мадина базарынын ишкерлери иш таштаган. Ал арада Свердлов райондук ички иштер бөлүмү Дордой базарында нааразычылык акция учурунда бир адамды жулмалап денесине залал келтирген деген шек менен бир киши кармалып Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайына киргизилгенин билдирди. Окуяга байланыштуу кылмыш жаза кодексинин бейбаштык беренеси менен кылмыш иши козголду. Дордой базарында соодагылып өкмөттүн чечимине каршы сын айткандардын бири Урмат Байматов митингден кийин өзүн милиция кармаганын Facebook баракчасына жазган. Акцияда ал бийликтин салык саясатын сындаган. Бул ушунун баарын уюштуруп аткан, жаңы налогу системаны киргизип аткан бул Акылбек Жапаров. Сатыр Жапаров менен Канжек Ташыевдин башын айландырып аткан Акылбек Жапаров. Биз эми түшүнүп отурабыз, бул деген бул кишини жумуштан кетириш кыйын. Акылбек Жапаровдучу. Анткени баарын ушул майнинг ферма, жаңы налогу система, асман шаарын акча таап берем деген бул Акылбек Жапаров болот да. Эй, мен сага коркпо, акча таап берем депчи. Эми биз ушул жерден Садыр Нургожоевич келе кайрылып, ошол киши менен эле жолугалы. Ошол киши эле политический бир решение кылып туруп, кеч бере турган киши ошол. Анткени баарыбыз ушул жерден 80% президентти шайлаганбыз баарыбыз, ишендик. Эми Садыр Нургожоевич ушунча элди колдоп, кайра элге жардам берип коюңуз. Өкмөт соңку 2 жылдан бери өлкөдө товар саткан ишкерлердин баарын ККМ колдонууга милдеттендирип жатат. Ошондой эле жаңы жылдан тарта патенттин айрым түрлөрү жоюлары ордуна өзгөчө салык режими кирер айтылган. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикири калтырып, бөлүшүңүз бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Кемпроват иши менен абакта отурган саясатчы Равшан Жээнбеков абакта окуй турган эч нерсе жок экенине нааразы болуп, китепкананы толуктоого жардам сурады. Анын айтымында СИЗО 1-деги китептер абдан эски. Кемпроватчылар 1 жылдан ашык түрмөдөбүз. 24 саат бою китеп окугандан башка кылган ишибиз жок. Бүгүн 30 ноябрда түрмө жетекчилигине мени түрмө китепканачысы кылып иштетүүсүн суранып арыз бердим. Түрмөдө китепканачы жок. Китепкананы пайдалануу механизми иштелген эмес. Китептер эски. Түрмөдө Куранды, ислам эрежелерин үйрөнүүчүлөр көп, бирок зарыл болгон исламдык теологиялык китептер жок. Урматтуу мекендештер, кимиңерде жаңыраак китептер, ислам эрежелери боюнча брошюралар болсо, сиз ого китепканага жардам берип койсоңор. Түрмөдөгүлөрдүн китеп окуганы түрмөдөгүлөргө дагы, элибизге дагы жакшы. Ал арада УКМКнын башчысы Камчыбек Ташыев чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо маселеси боюнча Тажикстанга учуп кеткени маалым болду.
Камчыбек Ташиев кече 30 ноябрда Кыргыз-Тажик чегарасында кайрадан аткезчилик көбөйүп жатканын белгилеп, бул мыйзамсыз аракеттерге каршы күрөшүүнү күчөтүү талап кылган. Чегара маселеси чечилмейинче эч кандай чегара тилкеси ачылбай турганын жана контрабандага жол берилбестигин эскерткен. Бишкекте 9 декабрда тонун өзгөрүшүнө каршы чогулуш өтөрү айтылды. Бул тууралуу жарандык активист Автандел Жоробеков Facebook'тагы баракчасында жазды. Маалым болгондой, активист Бишкек шаарынын мэрине Максим Горки паркында саат 11:00-дон 13:00 чейин чогулуш өтөрү тууралуу билдирме жөнөткөн. Ушул тапта социалдык тармакта тууну өзгөртүүгө каршы флешмоб өтүп жатат. Интернет колдонуучулары тууга тийбегиле деген билдирүүлөрдү президент Садыр Жапаровдун расмий баракчасына жазып калтырышууда. Аптанын соңуна алынган окуялардын топтому ушулар болду. Көрүшкөнчө аман туруңуз.